биздин эле апаларыбыз бизге ыйман үйрөтөт. Бирок дегенде биз азыр заманбап жаштар болуп атпайбызбы? Ошондуктан биз мезгилге карата туура жашашыбыз керек да, ошол эле болгон. Ошондо идеалдуу болосуңарбы? Азыр эле айтып атпайбы, идеалдуу адам жок деп. Биз деген болгону гана үлгү эле боло алабыз да. Бирөөгө мисалы үчүн үлгү болуп. Мисалы мына заманбап дегенде, мисалы пиво ичип жүрүп атат, анча мынча ичип коюп, анча мынча беш кол тең эмес да. Жалпы жаштарды айтып атасыңар. Эми пиво ичишет, ягуар ичишет. Андай деле эмес. Мисалы үчүн мен өзүм эмемен билем, чөйрөмөн билем да. Мен досторум, курбуларым бүт баары эле мындай кандай десем, өзүмө жараша ыймандуу эле жүрүшөт да. А сизе азыр бир экини эле көрүптүр эле бүт баарын эле жалпы айтып атасыңар да. Ошол ягуар ичпейт э? Подушкаларың ягуар ичпейт. Жок. Тамеки чекпейт. Жок.